Медербеков Федрис мен. Мен 12-ге чықтым, 6-шы классмын. Оштың Акахан мектебінен оқуым. Келекчегімді факро болым келет. Мен мектептен чыққан дәңінен каратэге барам. Мен бірінші хоббим бұл каратэ. Каратэден чыққан дәңін китап оқуым. Сабақтар қылам. Сабақ қылып бүтіп, ұқтайым. Көп машығам. 4 жылдан бері мен каратэге келіп жүрем. 4 жыл мен машыққан чемпион мира болып келдім мен. Медербеков Идрис, мен балам. 12 жашта азыркы күндө каратэге 8 жаштан бери машыгат. 8 жашка чейин бул 6 жаштан 8 жашка чейин борьбага барчу. Борьба спортуначы. А каратэге келген себеби чоң акеси болду. Мектепте бул чемпион деп мындай индивидуальный бир разница кылбайт да. Бұл қадимки дейлі турнирлерден келгеннен кейін бүт өзінің сабақтарын тапшырады. Кейбірде жөнетпейміз деп қаламыз да, турнирге барбай қалса бізді ұрысып, ошентіп чоң мотивация, ошо тайтасы, чоң тағасы, ошо чоң атасы болып есептейді. Бізден көрі ошолар көбірек бұға жына салым қосушат да. Ушул Медербеков Идрис деген балдар биздин колубузга келген. Эң алгачкы окуучуларынын бири болуп саналат бар. Ар бир бала идеальный боло бербейт жашоодо. Кээ бирки баланын дагы минустары болот, кээ бирки баланын плюстары болот. Ал эми менде тренировка кылып аткандан кийин бул баланын минустары мен көчөгө жайылтпаймын. Минустары болсо экөөбүз залда чечишебиз. Ал эми плюстарын Кудайга шүгүр дүйнө жүзүнө таанытып келүүдөбүз азыркы учурда. Эми сөз түрдө бул спортсмен болгондон кийин бир эле тренер катар тренер тараптан поддержка болсо, атыне тараптан поддержка болбосо, спортсмен чыга албайт. Спортсмен кыйын боло албайт. Сөзсүз түрдө бул атыне тараптан да поддержка болуш керек. Мен тажрыйбам ашып, Өзбекстан Ташкент деген мамлекетке барып келдим. Анан өрден бирди, анан үчүнчү местаны Ташкентте чемпион мира болуп келдим бирди алып. Анан кийин Казакстанга бардым, Тараз деген мамлекетке. Анан ошол жерде 2 алып калдым. Жакында Центральная Азия болгон. Ошол жерде 3 алып калдым мен. Анан кийин дагы Азияда 1 алып, экинчи баага чыгып, 3 алып калган мен.